Шашылыш кабар, туугандар. Бизге ушундай маалымат келип түштү: фуранын айдоочусу унаада каза болуп калыптыр. Ушул унааны тааныгандар болсо, болушунча бөлүшүп, тааныштарына кабар берип коюшун суранышат. Эмнеден улам айдоочу каза болгон белгисиз. Күбөлөрдүн айтуусу боюнча, жүрөгү кармап каза болгонун айтышууда. Туугандар, байкап жатсаңыздар, өлкөдө аябай күн ысып жатат. Ошонун аркасында оорулар да көбөйдү: грипп, баш айлануу. Ошон үчүн күнүгө 1-2 литр таза суу ичип, организмди тазалап туруңуздарга кеңеш берет элем. Аллах ушундай бейажал өлүмдөн сактасын. Ким тааныйт? Салам алейкум, группа. Это кыргызский номер, бишкекский. ДАФ, РФ. Маштаковада, колейкада, короче, жүрөгү кармап, өлүп калыптыр, колейкада турат. Бишкекский группалар болсо, таштап койгула, жигиттер. Это прицеп номер. Бул грузу дагы бирдеге агып атат, короче, мындай болупчу. Ошондой группалар, бишкекский группалар болсо, таштап койгула, жигиттер. Короче, мына водитель жатат мына салондун ичиндечи. Мына водитель жүрөгү кармап калыптыр. Мына машина, короче. Номер жактан. Жактан. Нарын шаары. Бүгүн саат 10 болду. Могу жол деген бир 15 жылдан бери каралбай чоюлуп келген да. А бул баштаганына 3 ай болгон, бир 2 километр жерди ушинтип чоюп отурган. Мына эртең Ташиев келет дегенде, булар түнкү саат 10го чейин иштеп атат, таң аткыча иштейбиз дейт. Ташиевди келтирбей эле бүтүрүп койсо болбойт беле? 3 күндө ойлонгула. Иштегиңер келбегенин кет, арыз жазып. Сиздин акыбалыңыз бул. Токмок шаарды ушундай кылып атаса, анан сиз районго барып сурамак белеңиз? Районго барып сурап, кайсы районду жыргап атканын көрмөк белеңиз? Кыдырам. Кыдырганыңыз кана? Эмне үчүн көрбөдүңүз да Токмок шаарын? Эмне үчүн көрбөдүңүз Токмок шаарын? Кыдырсаңыз, сөзсүз түрдө президентибиз тапшырманы берип, мен келип, могул жерде чогулушту өткөзүп, силер менен ызы чуу болушубуз керек беле? Ушунун баарын сиз жасашыңыз керек, сиздин түздөн түз милдетиңиз. Эми уялбайсыңарбы, эми иштебейсиңерби? Иштебесеңер, кеткиле да. Урматтуу президенттин өкүлү, Чүй облусу боюнча акимдер, шаардын мэрлери, силердин ар бириңерге 3 күндүк убакыт. 3 күндө ойлонгула. Иштегиңер келбегенин кет, арыз жазып. Иштегиң келбегениң, иштей албагандыгың же болбосо ушул ишке көзүң жетпегениң, арыз жазып кеткиле. Уктуңарбы? 3 күнүн ичинде. Кеткениңердин ордуна жаңы балдар, иштейин деген уул кыздарыбыз келип иштейт. Кетпей калып иштегениңерге талап ушундай коюлат. Саламатсыздарбы, кадырман көрүүчүлөр! Азыр жай айы болгондугуна байланыштуу көпчүлүк элдер сапаттуу дарбазаларды издеп жаткан учуру. Кыргызстанда номер бир десек да болот. Өтө сонун, сапаттуу жана сиз каалагандай стилде жасап берген усталарды сиздерге сунуштайм. Кыргызстандын каалаган бурчунан заказ берсеңиздер, үйүңүздөргө дарбазаны орнотуп коюп беришет. YouTube каналдан алдык номериңерди деп кайрылсаңыздар, арзандатуу жолунда карап беришет. Эң мыкты дарбазаларды үйүңүздөргө орнотуп, көңүлдөгүдөй жашаңыздар. Телефон номерлер: 0558 88 05 00. Ушул телефон номерлерге дарбаза жасатуу үчүн байланышсаңыздар болот. Анан экинчи номери дагы бар, ага дагы чалып, эгерде бир телефон номер албаса, экинчисине чалып байланышып, туугандар, үйүңүздөрдө жадырата жашаңыздар. Ошка менен өзүбүздүн Мегаком жөнүндө айтып берейин деп атам, айырмасы жөнүндө. Бирок реклама деп ойлобоңуздар, ушу мен бирдемени сүйлөгөндөн коркуп калдым. Сүйлөсөң эле сен реклама деп чыга турган болдуңуздар. Мына азыр бул эски телефонумда Мегаком болчу. Мына жаңы телефонду алып, аймактарда жакшы десе, ушул Ошканы алып алдым. Ушул телефондо тартылган үчүн видеом. Анан ушудан жүктөйүн деп, мына бир бешинчи дубль менен тартып атамын. Бир жарым саатка жакындап калдык, 45 секунддук видеону жүктөй албай отурат. Уктап калды жөн элечи. Нарындын жолунда барат, кандай барат экен да ушулчу. Ошон үчүн Ошканы эч кимге сунуштабайт элем. Өзүбүздүн ушул Мегакомдон өтөрү жок экен. Мегакомдо, мисалы, мен мындай жүдөгөн эмесмин эч качан. Себеби Мегакомдо же иштейт, же иштебейт. Иштеген болсо эле зыпылдатып жүктөйт, көчүрөт, көргөзөт. А Ошка же иштеп атканы билинбейт, же иштебей атканы билинбейт, тура берет экен ушинтип элечи. Ушунчалык жиниң келет, адамды иштен коет, нерв кылат, телефон чаба бергиң келет. Отурасың, мына күтөсүң, отурасың мына. Болгон 45 секунддук видео го ушул. Ошканы эмнеге сүйөсүңөр, мен эч түшүнбөдүм. Эч кимге сунуштабайм, айрыкча аймактарга.